Ошонча болбоду, ойроттун баары толгонду. Көкөтөйдүн көк туусу көтөрүлдү калкылдап, жайнап жаткан көпчүлүк атка минди шаркылдап. Күлүктөн тандап минишип, күрөкө тондон кийишип, күчү менен тийишип, эң айтканына көнүшсүн, ажалдуу ушу өлүшсүн, найза колго алышсын, арага сайып салышсын. Сайышкан кыйын ооз ардалдан, сайышка жоосун алгандан, билеги жоон балбандан, кичик эмес кулуктан, кир болбогон тунуктан, баатырдан сайыс салсын деп, жыккан өмүрөй алсын деп, жыгылган куру калсын деп, тобурчак жүзүң ат байлатып, ага кошо карадан 900 жылкың айдатып, байгеден мындай ким болду? Баарысы жылкы миң болду. Көкөтөйдүн ашы деп көп адамга дүң болду. Кошой баштап карысы, жаршылардын баарысы, кыбар бердиң элине, каның менен бегине. Кытайдын журту кылкылдап, о дүнүйө толуп былкылдап, жарагын мыктап жамдайлык, жалтанбай турган баатырдан бизде тапкандайлык. Сайышкан машындан, карысын коюп жашынан, жаманын коюп жакшыдан, кирпичин коюп ташынан, эрден тандап экчейлик, олжого койгон жылкысын. Ошоңуна келсе, биз жейлик. Ал экөө башты карысы акылдашып калышты. О бозгертик туруп айтат, ого ылайык деп айтат. Кытайдан турат коң төрө, кылымга маалим чоң төрө, найзакерден жогумаш, ошо сыйынганы көп кардаш, кырмызы шааным мурадыл, өткүрлүгү арбын, өзү жаш, кызыл чоктун эс кара кыябынан бу кезде өткөн экен бечара, муруту буурул чалыптыр, айдарынын түбүнө агаралап калыптыр. Калмактардын ушаны кайратына бүгүндө каркып толгон кез экен. Камалган болсо калкыңыз, салбайсызбы ошону? Калмактын суркан карысы кайраттанып айтышы, калмак түшүп өң эле кылымга жакшы эмес го, кытайдан түшпөй калышы. Балбанга салдык жолойду, бар экен Манас чоголу. О балбандан жолой жыгылып, бактысы качып жоголду. Чанак чоюн эр турат, о жаңшагы тай баласы, ал сөзүн айтып салганы, о чоюн баатыр кайсы деп, о чогулу сурап калганы. Чоң карагер аты бар, адамдан башка заты бар, кол чатырдай кулагы, мурунан чыгат булагы, аты семиз, о бою пас, балбандын экен будагы. Балбан күчү мол экен, жүрөгү тайкы ол экен, сайышка чыгар деп ойлойм. Сансыган кыргыз Манасы амал менен сайышып өлтүрүүгө жүрөт го. Ал экөөнүн баласы каалаганыга кошуп, мунун тиктегени тим ошо, темирден найза алышкан, теминишип салышкан. Теңгелери киши теги жок, Манаска беттеп барышка, о Коңурбайдан бөлөктүн эч бирөөнүн эби жок. Жалтаналык калалык, сайышың менен куру деп чыкпай жатып алалык. Ошондо капырдын баары кужурап, кары жашы божурап, өлөмүн деген барбаса, өзгө киши барбас деп, ажалы жетип барбаса, асыл киши барбас деп, кажылдашып айтып кеп, айнышып аскер алыптыр. Алиги сөзүн уккан соң, ал экөөң улуу Коңтөрө ачуусу келип калыптыр. 2000 жашап өлбөгөн элинде киши турабы? Кыргыздан качып камалып, ошо кытайды кудай урабы? Канча жашап өлбөгөн о калкыңдан киши турабы? Кайгылдан качып токтолуп, калдайды кудай урабы? Жеткен болсоң ажалым, жерге да кирсем кутулам, сайышка Манас чыгат деп кандай жан айтат? О кутурган эртеден байкап мен турам, баарына кошо тең турам, көңүлүм айтып бек турам, көк жал Манас канкорду сайышка чыкпайт деп турам. Чыңгылган Манас о чыгаргын, Көкө Теңир бир билер кайсынысы жыгарын. Манас чыкса сайышка, байласаң болбойм, чыгамын. Кудай бетин көрсөтпө, канкор чыкса сайышка, ошо камасаң болбой чыгамын. Кантип билдиң, капырлар, ушу кытайдын акыркы жыгарын? Бул сөздүн айтып салыптыр, чабылбай калган чоң карат жарактап окуп алыптыр. Карагын, кытай калың журт, көпчүлүгү кара курт. Ал экөө баштык карысы башына келди калдайып. Кайырдиндин баарысы сакалашып чогулуп, самсыган капыр барганы, Сандургалуу Коңурбай анын жарагын айран калганы, атышкан жоосун колоткон найзасынын темири куруч карыш болоттон жарды сайса кешкендей, каарданып бир койсо кара ташты тешкендей, бөрү тил менен чыгарган, заары менен сугарган, кармаган белден кубанган, найзага таккан желеги 63 түрдө кубулган, сарысы бар, көгү бар, жалданган капырда мына салтанаттын көбү бар, ортосу болот албарс, бетке алганы сок албас, көт жак жагы көк жал алма баш, көмбөгөн пенде кармабас, ат чабым жерге ок учкан, атышкан жоосу жер кучкан, тарс дегенде добушу жер көчүрүп тоо бузган, сүмбөсү колу жез болгон, ажалдуу жандар кез болгон, алтындан маша салдырган, атышкан жоону талдырган, очогор кара мылтыкка огун солуп даярдап, муну ошону карасаң, одурайган чоң коңур сайышмак үчүн аяндап, калыңдыгы бир эли, кара куруштан бедери, кайкы келген учу бар байнегиң алтын кылычты камдаган капыр байланып, каруу жарак шайланып, эки учун кайрып ой ийдирген, айбалтанын жүзүнө кылгыяк чаап чийдирген, муну сабыл менен саптаган, бекерче жайда чаппаган, чапканың аман таппаган, айбалта ошо байланып, соот менен кыягы, союшка даяр сыягы, самбуршумун шымданып, салтанаттуу Коңурбай салышмакка тыңданып, капилет туруп окустан, кырылтып кыйла журтуну, качып келип кокустан, ошо чакырып алган коногун кырып, тойдо жок, шашып качып кечөгүн, жараган жалпы бойдо жок, өкүнүчтө болгон өзү бар, өрттөнүп кеткен калчанын өрт жалындай көзү бар, мына чыкса сайышка кездешсем дагы кези бар, намысын арбын кылыптыр, ачуусун бойбой койбо бойго жыйыптыр, кагышмакка канкорго каргыштуу катуу кылыптыр, кайратын бойго жыйыптыр, карк алтындан сооту дилигин араң сыйыптыр, муздай темир кийинип, ылаанатка сыйынып, бурма темир курчанып, каарданып сурданып, ошо чарайна төшкө тартынып, чакчарылып коңтөрө көпкө темир артынып, тегин байкап ушундан темир тондун тышынан көк күбө чокку жамынып, көсөл батыр Коңурбай көк жолборстой чамынып, көк теңир деп жалынып, этеги жайык көк күбө, найза өтпөгөн бек күбө, топчулугу бир тогуз, толугушуган чоң доңуз, үпчүлүгү бир тогуз, өтөрөйгөн чоң доңуз, үстү башын үпчүлөп, тула боюн топчулап, өнөрүн билген канчанын өңү суук калчанын өңү учкан өпкөдөй, сакалынын кайраты сарапка тешип өткөндөй, көзү сүрдүү тебирдей, мурду тоонун сеңиридей, кыр мурунду кызыл көз, кең көкүрөк, жайык төш, кыйындыгы коңтөрө, кылымга маалым эски сөз, кындырдай болгон чоң карат кытайча эр жарагын, ачууланып ат минип кылган ишин карагын, өрттөй болгон алгара окторултуп бастырып, очогор мылтык асынып, көк найзаны колго алып, көркүн көргөн таңданып, алгара ат минип шаңданып, айбатын көргөн таңданып, чоң күрөө сабы чоюп, чоң кара ат минип очоюп, найзасын колдоо коюп, алтын алы жезөкчө ошо кытайча өтүгө чой коюп, кылычы белде кыңгырап, көтөргөндө колуна көк найзасы зыңгырап, ак канжар жанда шыңгырап, ач арыстандай ыңгырап, көк желеги жалпылдап, көркүн көргөн душмандын барар эмес жакындап, даярданып алыптыр салышууга Манаска талап кылып калыптыр, байкабай туруп баштагын бастырып көрүп алыптыр. Ошондо ызалыкка чыдабай муңун ырастанып калыптыр, жалуу катуу мыкты деп, сайышка Коңур чыкты деп, аралашкан адамдар аман кошой анда бар, жараткан жалпы кийинип, ылаанатка сыйынып, алгара токунуп, адырайган чоң калча чыкмак болуп сайышка. Даярданып калды деп сайышка коңур чыккандай, Рүстөм дастан келсе да, үйлөп жерге жыккандай, көйнөк дамбал болбосо, көк темир экен кийгени. Көзүбүз көрдү биз азыр, сайыш болбой калса да, даярданды таптакыр о мусулманга тийгени. Абаке кошой, андан көрө асынды мылтык ак жөкөр, о чогор мылтык жонунда, оң кулач найза колунда, ушу күндө кайраты сыйбады кийген тонуна. Угуп кошой алганы Алашбек деген бир адам эң айтып аны барганы. Ошаңдайынчы муну деп, ошондо кылым тайган эле, кыйын дечү жан эле, каарданган экен деп, карагы тайганы деп, боз жаргат минип теңселип, аксакалы сеңселип, Абакең эзер кошой аралап атпайгы тайын. Аң азыр барган жер ошо нарбудандай кеңкиреп, намыс үчүн зеңгиреп турган экен коңтүрү, сайышты сабап желбиреп, найза алтын, башы жез, колунда кыган жага, кочуштап салып тамеки отурган экен ушул кез. Короосондон куу коюп, коркурата бир соруп, ооздон түтүн буркурап, көздөн жалын шыркырап, абаң кошой барган баянын айт деп ишиңди, сайышка түшөр кишиң ким? Карыя кошой сурады карыяңыз кошойго, кара жалдуу борончу жоон берип турганы: иш бүтөрбү чоркоктон, чыгабы киши коркоктон, саятка тиксең чатыр деп, сайыч үчүн камданды Кан Коңурбай баатыр деп, мусулмандан ким чыкса, майданга чыгаар акыр деп, борончу жоон бергени, бай жоргосун аргытып, артынан чаңды баргытып, абаң кошой келгени. Барысына карабай барган менен барысы көсөл кошой абаңдын көңүлүнө жарабай, баатыр менен балбаны барысы жолдо калганы. Баатыр Манас канкорго ошондо бабаңга да кошой барган. Барган жерден кеп айтып, бабаң кошой бек айтып, балекет болду деп айтып: «Эй, кулунум эр Манас, о сөз тыңдагын сен, Манас, бежиндиктен Коңурбай мээнет баскан чоң калдай, анжы бежин Коңурбай арба урган чоң калдай намыстанып алыптыр, ачуусу келип калыптыр. Бутканага чокунуп, булуттай кара токунуп, азырданып алыптыр. Алгарат минип алкынтып, алтынды туулга жаргытып, сайышты самап калыптыр, жалын жүзгө алыптыр. Алып болмоктон дөө болсун, арт тараптан жөө болсун, пел мингени келсе да, билгенимди кылсам деп, кудай бетин көрсөтпө, мен келсе де кырам деп, сайышка самап ким чыкса, жалмап жанын кыям деп, келтирип керик минсе да, кезгеленин соем деп, кекенип калган өзү бар, Кейиштин айткан сөзү бар. Кечээ күнүң урушта мааникер атты бергин деп, алекет болгон жумушта эң ызаланып алыптыр. Кездешкен алууга кекинген экен бу доңуз, чыр чыгарып салууга талабына жетсем деп, чатакты катуу чыгарып, өчүмдүн алып кетсем деп, өчөшүп турган өзү бар. Өткүр калчагың төрө, өрт күйгөндөй көзү бар, калап алууган карым, калчайгаган ант курум, карыса да карпаңдап, карт буурадай тартаңдап, мен түшпөсөм капырга, канкордо болсоң эр элең, кайратың ашык немелең? Сен түшпөсөң капырга, кандай адам бет алат Кан Коңурбай баатырга? Боз талабың бөктөрүп, ошо кезде карасаң, болотту найза көтөрүп, болжоп келдим эй көз көрүп, кара болот байланып, кайра жашы булуттай каар жүзүн айланып, күчөнүп капыр калыптыр, күрсүнү күүрөп алыптыр, адам түрү жоголуп, арыстандай толгонуп, атка минип алыптыр арба курган Коңурбай. Ар мүнөзүн карасам, ачууланып калыптыр, кантесиң, э, Канкор баатыр деп, ушу карыя кошой айтты. Ошондон айткан азыр угуптур, арыстан Манас баатырдын көзүнөн жалын чыгыптыр. Айткан кошой сөзүнөн арыстан Манас баатырдын айбатың ачты өзүнөн. Маңдайы жазы, башы куш, бар боюнда туура туш, кочкор тумшук, кош керпек, көркөй калча, көзү түк, жалай ооз, жаргабак, жагы жазуу, ээг узун, эрдей калың, көзү үңкүр, эр мүнөзү көрүндү. Кең көкүрөк, жайык төш, аркасы кең, асты куш, азыр келдиң, алты куш, айбатуу катуу. Зар жүз билбей турган өлүмдү, Пиймен өзү көрүндү. Жалбырс моюн, жоон белек, Жоруну калың, таш жүрөк. Жылга жылгага бак, жылдыз көз, Кудай бетин көрсөтпө. Уккан заман баатырдын кайраты толду ошол кез. Бөрү кулагы, шер кабак, белекчө шаң карап, кайраты бойго карк толуп, кайтарып жооп бербестен карап турду токтолуп, көзү жалын чок болуп. Те ошондо көк жолборстой октолуп, мурунтан бирөөгө айтса, бу сайышка Коңурбай түшөт экен деп айтса, байге албасам жок элем. Омокту күлү чоң кулат, чакпай койбосо белем. Ак кула болсоң астымда, ак күбө болсо үстүмдө, айбатым турса жүзүмдө, сары найза болсо колумда. Ошо өрттөш чөшкөн ушул Коңтөрө өзү турса жолумда, койгулашкан бир жолу көрбөс белем шорумда. Андай болсо келгин деп, акылдуу кергин деп, аттан баатыр кергин деп, аттын баары чабылды. Мен минерге бир атты белиңдин абы бергин деп, беренер айтып салганы ат карады кошойгон. Карап турган канча жан, кандай ат жагар экен деп, ошо кадүктүү деген аттарды камчыланышып, тепеңдеп, чубатууга салды көчөгө. Ошо көр көзү бокошой дөсүнөң. Ошондо калкамандын каратын карарыт көрүп жаратты. Карыя кошойго айтып, кадырың малдын билбейсиң, кара кыргыз деп айтып, карып калган мал экен. Карачы, жолтой чагына чагып чалып калган чак экен, качып калар ал экен. Менин улуу болбосо, качкын аты минсең, канкордон кан Коңурбай койбос деп, өткөрүп аны салыптыр. Эй, өкүм карат барыптыр. Ошол кезде өрбөнүм мал экен, таздын уулу Өрбөдө эгиз карат бар экен. Өнөрлүсүн октайлап ашка чаап салыптыр. Өкүм карат калыптыр. Абекең ушул кандай деп, алып жетип барыптыр. Ошо тулпардын жайы бар экен, тулпарда болсо жаны бар, тушу качкан мал экен. Капырга бет алысса, беш төрт келип калысса, жүрбөй калар жайы бар. Кулунун да байланбай, куру менен кур эмген бойдон союлгур, жумурунун учунда жудуруктай майы бар. Май эрисе, кокустан баспай калып союлгур, баатырыңдын Коңтөрө майып кылар окустан. Муну да мени болбос деп, Коңурбай деген катуу жок. Ошо капаста кара жолборс деп, ошо жаратпай аны чыгардың.